Менде дагы проблема бар. Эме жошко менен жолуктум деп, бет жок эле, просто уруп этип. Эй, жигиттер, мына жер чаңгайлар кыйын да. Эмнеге? Кытай го. Катуураак сүйлө, катуураак сүйлө. Менде проблема жок, э, балдар. Менде үч жинди жөнүндө факт бар кинодо. Факт? Биринчиси, бул футболисттер. Эмнеге кичине гана топтун аркасынан кайра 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 жүгүрүшө берет? Экинчиси, бул айдоочу. Бир барган жерине кайра барып келип, барып келип жүрө берет. Үчүнчүсү кандай? Үчүнчүсү эмне дебесиңер, бул мугалимдер. Ой, билген нерсесин бизге кайра кайра жаздырып, кайра кайра. Бүгүн биздин мындай улуу болгон мугалимдерибиздин майрамы, аларды бактап. Ооба, мугалим Илгери бир мугалим деген киши болгон. И анан ал мугалим болгон. Жигиттер, жигиттер, ушу жекчанын аялы эле кыйын, а. Эмнеге? Жекчанын аялы го. Балдар, ушул үчүн эмне кылдыңар? Атам Лехия. Э, эмне дейсиң? Э, жинди, Нехия болбойт, Нексия болот. Атама Лехия әкеп берди. Э, экөөңдө Нехия иштеп. Э, балдар, бизге бир окуучу жетишпей атат. Эй, эй! Э, балдар, кимге кийди моюн окуп кой. Э, бизде эң көп окуган пан. Азыр контролчу. Хамит жөнүндө кулагыңыз эмне? Камаз узатып алайынчы. Э, балдар, бизге бир оюнчу жетишпей атат го, эй. Нуртилек жок го. Э, айтмакчы, Нуртилек залга барып, качкалар толуп, башына болуп кетти деген. Ой. Ооба. Андан ошо Нуртилекти сунабыз. Кечээ бир Адилет деген бирөө келип алган экен го, менин райондо кыздарга тийишип атыптыр го. Ушул Адилет деген. Болсо бул жерде эми сахнада экенбиз да, болсо бетине отуруп алып, лизингге бийлемек. Ага экени сүйлөп, байрам менен куттуктап коелу анда. Мүнөз болуш керек да мындай. Эй, жөн тургачы. Өзгөрүп кетсиң го, жуунуп. Бойдон калды. Э, досум, э, мына бүгүн эжекелер келе жатат, эжекелер майрамы. Бир куттап койбойсуң эжекелерди. Эжекелер менен суламдашып менин ишим го азыр. Саламатсыздарбы, урматтуу ага, эжекелер. Биздин кийинки тамашабыз, көрөбүз, Мисс Кыргызстан, бирок насвай атуу боюнча. Э, жеңгеңдин себеби эмнеде? Башында эле жутуп бердим да. Биздин кийинки тамаша мындай болсун: мал базарда болгон кой базар. Кой качкандар, кой качкандар. Чай, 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 чай. Ака, мен келдим. Кой болсо кой, чай болсо чай. Кой көрбөйсүң. Мага бузук койлор кереги жок, эй. Мында кочкордон көрбөйсүң, мына бул жерде бузук эле кочкор, бирок мунун дымдамасы жок. Дымдамасын алып койгон да. Мунун Баасы 30 000. Эмне мынча кымбат? Бул Инстаграмга кирбейт. Киреби? Ооба. Эмне деп кирет? Зе Думбаев. Бул 10 болушу. Бул 30 дейт. Албайм. Бул эмне? Жок, бул ит. Эмне кылып жүрөт бул? Бул ит өзгөчө ит. Бул ит дагы англисче үрөт. Математикача үрөт. 5ке 5ти баштаганча. Бу. Do you speak English? English жок. Бул англис тили менен математиканы сүйөт го, бирок экөөнүн сүйүүсүнө Жылдыз эжеке менен агай каршы да. Ошон жакшы эле бул. Балдарыма жардам берет. Аттан ушунун үстүнө 5 сом кошуп берейин. Эмне үчүн? Аялың кой. Үй корой. Алдым. Алдыңбы? Алдым. Болду. Кет. Че! Тамаша, таш бакалардын үй бүлөсү. Бизде дагы кылышкан. Чай кой. А, чай кой дейм. Ай. Русланбек, ооба, бар, мектепке бар. Бузуку, дагы мектепке бар. Атасы, Э, көк чайбы же кара чайбы? Махаббатынан. Айне. Көлүмө бир жыл болуптур го. Жакшы болуптур. Ата, мен келдим. Дагы кечиктиңби? Төртүнчү парага зорго жетиштим. Жекең уруштубу? Урушту, урушкан жетишпей калды. Атасы, А, термозго же чайнекке? Чыракчында. Айне. Бүкүл балдардын колпогу. Атасы. Э, Чай муздап калды. Айне, солбодон келип ичем. Тамак кылайынбы? Аш даярдап кой, макарон эмес. Ак күрүчпү, кызыл күрүчпү? Майлы. Майлы. Дагы. Эжекелер, сиздердин майрамыңыздар.